Старт алды. Email, пароль. Ошол паролду кайталап жазабыз, алты цифрадан турган пароль. Бул жерге тийбейбиз. Телеграм username, регистрация болобуз. Регистрация болуп алдык, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, бизде VIP жабык, балансыбыз дагы ноль болуп турат. Эми бул жерди басып, бул жерден адрести копировать этип, акча которуп алалы. Достор, акчаны салып алдык. Азыр мынакей, бизге VIP ачылды. Задание аткарабыз. 0,45тен төлөйт экен. Эки, үч, төрт, беш. Беш задание аткарат экенбиз. Эми Withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. Ага чейин бул жерди басып, адрести киргизебиз. Бул жерди басабыз, адрести алып келейин. Баардыгын жазып алдым. USDT TRC20нын адресин Trust Walletтен алып койдум. Бул жерге алты цифралуу койдум. Эми бул жерди басам. Паролду оңдодум. Эми бул жерди басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, адрести киргиздик, эми чыгарууга коебуз. Достор, бул жерге 2,25 деп жаздык. Азыр биздин балансыбызда барды. Бул жерге алты цифралуу паролду койдум. Бул жерде басып, адрести коем дагы, Submitти басам. Мына, эми акчаны чыгарууга койдук. Мына, 9 доллар салдык VIP 1 алыш үчүн, анан 2,25 доллар чыгарууга койдум. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Бир обновить этебиз. Мына, достор, бизге уведомление келди, 2,25 доллар түштү деп. Биздин балансыбыз 106 болду жана 104 болчу. Бир обновить этебиз. Мына, 2 доллар 25 цент биздин балансыбызга келип түштү, 197 сом болот. Ушул сайттан чыгардым, ушул сайттан чыгардым. 2,25 бул жака келип түштү, акчабыз келип түштү. Эми VIPтер боюнча тааныштырып кетейин. Эч кандай бонус бербейт бул сайт. VIP 1 алыш үчүн 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 25 цент иштесек болот экен. Андан кийин VIP 2ге 60 доллар салып, күнүнө 12 доллар иштесек болот экен. VIP 3тө 180 доллар салып, күнүнө 38 доллар 70 цент иштесек болот экен. VIP 4тө 460 доллар салып, күнүнө 101 доллар иштесек болот экен. VIP 5те 960 доллар салып, күнүнө 216 доллар иштесек болот экен. VIP 6да 2060 доллар салып, күнүнө 473 доллар иштесек болот экен. Риск бар, достор, эч кандай бонус бербейт. VIP 1ди алыш үчүн 9 доллар салып, риск кылып, анан 2 доллар 25 цент бүгүн эле чыгарып алдым. Кудайым буюрса, акчамы актайт деген ойдомун. Андан тышкары биз кошумча реферал каттап иштесек болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 9%, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 2% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Риск кылып иштейм десеңиздер, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.